Салам достор, мына ушинтип кезекте биздин жаңы эпизодубуз алдыңыздарда. Биздин коногубуз Улук Батыргалиев. Өткөн эпизодторубузду кайрадан улантабыз. Саламатсызбы, кош келдиңиз дагы бир жолу. Саламатчылык, чоң рахмат. Мурунку эпизодто биз сиздин ишиңиз жөнүндө сөз кылганбыз, ал эми бүгүн биз ошол сексуалдык репродуктивдик ден соолук жөнүндө тагыраак толугураак маалымат алууга аракет кылабыз сизден. Дагы бир жолу саламатсыз болук мырза. Мурдагы эпизодто биз баягы башкы кандай билим бериш керек, туура билим берүү жөнүндө сүйлөшсөк, бүгүн сиз менен жанагы медициналык текшерүүлөр жөнүндө маек куруп кетелик деп айттык элек. Ошол сиз башында айтпадыңызбы, 3 жаштан 4 жашка чейин ар бир жаштын өзүнүн билим берүү деңгээли болот. Ошол билим берүү деңгээлине жараша дагы медициналык текшерүүлөрдү кайсыл жаштан өтүш керек сиздин оюңуз боюнча? Негизинен медициналык кызматтарга баргандын гинеколог же урологко жыныстык жетилүү башталганда жанагы өспүрүм чак болгондо бир барып профилактика катары барыш керек негизинен. Бул эркектерге дагы, кыздарга дагы тиешелүү. Экинчиден кыздарга бул жана айыз башталганда бир жылда бир, жарым жылда бир профилактикалык катары барып туруш керек. Экинчиден эгерде 16 жашка чейин, 16 жашка чейин ошо кыздардын айызы башталбаса анда гинекологко кайрылыш керек да. Бул жакта дагы мындай, кандай десем, тилекке каршы бүгүнкү күндө биздин жаштардын арасында, өспүрүмдөрдүн арасында андай практикалар жок. Анткени биринчиден бул негизинен коом уят десе эле ошо эч ким уят деп барбай жүрүп, анан кийин чоңойгондо көп көйгөйлөр болот. Балалуу боло албай калышат, кээ бир эле ошондойго чейин барышы мүмкүн. Экинчиден бул өзүнүн медициналык кызматтар кандай берилип жатканда суроо да. Ошол эле мен жана биринчи бөлүмдө айтып кетпедим белем, услуги дружественные к молодежи, бул деген ошол жаштарга атайын умтулган, жаштарды түшүнө билген, жаштарды жанагы келгенине шылдыңдабай, ошол эгер жыныстык катнаш болуп калса ошого урушпай же ал жөнүндө сүйлөшпөй, ошонун баарын тастыктап туура маалымат берген услугалар да. Бул жакта дагы айта кетчү нерсе, негизинен эле биз уролог же гинекологко ошо мен айта кеткендей бир жылда бир профилактика катары алып туруш керек. Кайрылган себептер бул жанагындай эле айыз келбегени, айыздын мисалы абдан көп келгени, айыз ошол кыздарда оору катуу оорутканы, бунун баары деген ошо кыздарга сигнал болуш керек. Балдарга болсо бул ата энелерге кичинекей кезинен жанагы крипторхизм деген оору бар, эки жумуртка мисалы түшпөй калганда до конца 3 жашка чейин негизи түшүш керек. Сиздер врачтар катары, хирургтар да катары билесиздер, бирок ага чейин эгерде түшпөй калса анда ага дагы кайрылыш керек врачтар, урологторго. Негизинен эркектердин ден соолугу менен андролог заниматься деп атат да, бирок бизде андай специалисттерди даярдабайт. Анан бизде андай специалисттер аз, 2-3 эле специалисттер. Ал специалисттер болсо дагы бул стационардын специалисттер да, поликлиникаларда андролог деген специалисттердин саны абдан аз. Жанагы медициналык текшерүүлөр боюнча айтып кеттик дагы. Биз биринчи жолу медициналык текшерүүдөн жанагы 9-чу класста военкоматка чакырганда эле барабыз да. Ага чейин барбайбыз, эч кимге көрсөтпөйбүз. Кыздар деле менимче ошол 9-чу класстарда барбаса башка учурларда такыр барбайт. Анан биз медициналык текшерүү дегенде бул бир гана чоңдор 20-30 жаштан жогору болгон жарандар гана барат деп бизге ушундай менимче аң сезим, ошондой маалымат берип коюшат да, бирок туура эмес экенин сиз азыр айтып кеттиңиз. Университетке тапшырганда бизди биринчи курста ошо медосмотр деп анан кийин бизди толугу менен караган. Негизинен чындыгында специалисттер жок. Мисалы үчүн детский гинеколог деп коет, бул өспүрүм балдар кимге кайрылышты билишпейт да чындыгында айтканда. Себеби дегенде ошондой бейтапканаларда болуш керек негизинен, бирок тилекке каршы бизде жок. Ооба, сиз да айтып кеттиңер жанагындай ошол военкоматка барганда же окууну бүтүп атканда же окууга тапшырып атканда бул принудительный порядокто баардыгыбыз медосмотрго барабыз, бирок ошонун качествосу тууралуу дагы мисалы сүйлөшө кетсек жакшы болот го деп эсептейм да. Анткени билбейм, балким силер өзүңөрдүн жеке опытыңар менен ошо
убагыңарда кандай өткөнүңөрдү айтып бере аласыз? Мисалы, мен айта кетсем, 9-класста жана военкоматка барып медицинский осмотр болуп атканда баардыгыбызды эле чечинтип эле чоңураак класстардын балдары шылдыңдап калышты да, стул позорого отуруп келдиңер деп. Ал стул позоро деп биз уже балдарга, өспүрүмдөргө мындай климо башында мындай аң сезим жаратып атабыз да, бул туура эмес нерсе экен, бул бирдеме мындай позор, уят нерсе экен депчи. А негизинен бул жакта аябай көп көйгөйлөрдү ошол жактан тастыктайт да. Мисалы, варикация эле балдардын, же болсо фимоз. Фимоз дайым кичинекей кезинен эле сразу тактыкса болот, бирок варикация эле криптархизм жана башка, эгерде ушу кыйынчылыктар бар болсо, ошонун баары ошол жактан тастыкталат. А эгерде кыздар жөнүндө айта кетсек, бул дагы гинекологиялык кабинетке киресиң, 5-6 киресиң, чечинесиң, анан ошол жакта деген биз дайым айтабыз да, ошол кызматтар, ошол услугалар болуп атканда, бул дайыма ушу адамдын сапатын кандай десем мындай задевать этпеген услугалар болуш керек да, жана человеческий достоинство, ошол эле услугалар. Эмне үчүн көп мисалы өспүрүмдөр менен жаш кыздар менен сүйлөшүп атып, маегибизде айтышат да, биз мисалы гинекологдон барганга коркобуз, анткени момундай гинекологический креслого отургузуп, ошол эле проверка кылып атканда, эметип атканда биринчи жолу опытын айтып берипчи, туура эмес кылып салган же болбосо коркутуп койгон, чочуп калган, ошондуктан мен азыр баргым келбейт дешет да. Мисалы үчүн биздин опытубуз гинекологко биринчи курска тапшырганда, биз баарыбыз ошого барганбыз, биздин студенттин поликлиникасы деп аталган ошо атайын дарыгерлер үчүн бар экен, ошого барганбыз. Анан кийин эч кандай бир жаман деле эсимде калбаптыр, мындай жакшы эле болгон экен. Киргенбиз, анан кийин толугу менен бизде кан зарардын баарын ошо анализдерди жиберген да, анан кийин ошондо анан бизге айткан, сен моунуң бар экен, анан тиги бар экен депчи, анан баарыбыз сүйүнүп бесплатно осмотр кылып алдык депчи, эми биздин көйгөйлөрүбүздү билип калдык деп сүйүнгөнбүз. Мындай билбейм, а гинекология жагынан мындай креслого отургузуп осмотр кылды эле же мындай просто консультация? Бизден сураган, жыныстык жашоо менен жашайсыңбы деп, анан кийин жок, жашабайбыз десек, анда макул, анда жөн эле отурасың, биз мазок алабыз деп эле ошондой кылганда болду. Анан мындай байо сезим менен эле мындай мамиле кылышкан экен бизге. Азыр ойлосомчу, оюм жакшы эле экен. Улук мырза айтып кетти го жана мындай орой мамиле жасайт депчи. Чындыгында баягы дарыгерге барсаң психологиялык басым жасоо боюнча мындай күтүп барасың да. Мисалы үчүн 9-класста военкоматка барганда дагы дарыгерлер орой, силер айткандай чечин, же мындай кыл, тигиндей кыл деп мындай приказном тон айтат да. Менимче ошол жаш балага бул абдан мындай орой угулат, туура эмес, себеби бул өмүр боюга калып кала турган көрүнүш деп ойлойм да. Ошондуктан мисалы үчүн силер айтып жатпайсыңар, гинекологко барганда деле, балким жанагы сураганда дагы жыныстык катнаш менен жашайсыңбы жашабайсыңбы, эгер балким жашап калса аны мындай коркута турган сымал көрүнөт да ошо жаштаргачы. Менимче ошол нерселерди дагы дарыгерлерге кандайдыр бир этика, деонтология жөнүндө дагы сабактарды берип, анан дарыгерлер ар бир кызды, баланы өз баласындай карап мамиле жасаса, менимче туура болот да. Бизде өзүбүздүн дагы дарыгер болсок деле, мисалы үчүн көпчүлүк учурда дарыгерге баргандан коркобуз да, себеби барсаң эле мындай коркутат деген бир түшүнүктөр бар да. Бирок дарыгерге силер айткандай, улук мырза, мындай жакшы маанайда барып, мындай досуң менен сүйлөшкөндөй эле барып, ой пикир алмашып келсең, ошондо менимче дарыгерлерден коркпой турган көрүнүштөр калат. Чоң рахмат. Анда эмесе биздин кийинки сурообуз безопасный секс да, же болбосо коопсуз жыныстык катнаш кандай ооруларга алып келет? Кичине бир белги берип коюңузчу. Себеби дегенде биздин жаштар, өзүңүз айттыңыз, билишпейт депчи. Негизинен жанагы защищенный же безопасный коопсуз катнаштар жыныстык, бул алдын алуу профилактикалык мероприятиялар деп койсок болот да. Анткени ошол эле мисалы жаш өспүрүм жыныстык катнашты, жыныстык жашоосун баштаса, жана сексуалдык жашоосун баштаса, бир гана жанагындай контрацепцияларды же болсо, балдарга эми конечно выбор азыраак, бул презерватив эле, бирок ошолорду колдонуп көптөгөн оорулардан мисалы же жанагындай күтүшсүз бойдо болууну дагы алдын алат да. Нежелательная подростковая беременность же не просто нежелательная беременность дейт. Бул жерде негизинен коопсуз жыныстык катнаштар керек. Анан эгер айта кетсек, жана биз биринчи эпизодто сүйлөшкөндөй эле ВИЧ, СПИД,
трихоманиаз, хламидиоз, остроконечные кандиломы, сифилис, половой герпес, ошонун баардыгы болот да негизи. Анан мындай кандай десем, бул көйгөйлөр жаштардын арасында бар. Кээде жаштар жана особенно эркек балдар презервативте мынча чувстволорду испытывает этпейсиң дейт да, мындай презервативте кичине чувстволорун башкача болот деп. Негизинен балдагы туура эмес да. Эң негизги биринчиден кандай десем, өзүбүздүн ден соолугубузду, өзүбүздүн коопсуздугубуз жөнүндө ойлонушубуз керек. Экинчиден бул албетте половой партнерлор, канчалык сен доверяет этесиң, бир эле половой партнербы, даже бир половой партнер менен ошол презерватив камсыздаш керек да, өзүңдүн коопсуздугуң жөнүндө ойлонуш. А үчүнчүдөн бул эгерде даяр болбосо, ошол эле өспүрүмө, бул албетте воздержание. Эң 100% способ ошо өзүңдү коопсузда болгондун да. Азыр мисалы даяр эмес болуп калса, ошол эле учурда мисалы жашы эрте болсо, али эрте ошол эле учурда өзүн да жана мен айта кеткендей физикалык же психологиялык жактан даяр эмес болсо, мунун воздержание эң 100% метод болуп эсептелет. А калган методдор боюнча, мисалы жыныстык жол менен жугуучу инфекциялардан бир гана презерватив, мужской же женский презерватив алдын алат. Бирок анын дагы ошол жыныстык жол менен инфекциялардын дагы мындай коварный инфекциялары бар да, геберлер мисалы ошол спермада болушу мүмкүн, же ошол эле вагинальный выделение деп коебуз, ошолордон да чыгышы мүмкүн. Анан ал башка участоктарга мисалы попадать этсе, ошол эле кандай десем ооз же башка жерлерге аяктан да проявлять этиши мүмкүн. Эгерде ошол слизистый оболочка аркылуу өтүп ошол вирус инфекциясы кирип кетсе. Анын баарын билиш керек. Анан көбүнчөсү эле жыныстык катнаш бир жолу болот мисалы, анда дагы мындай осознанно атайын даярданып келбейсиң, көп учурларда мындай же ичимдик ичип алгандыктанбы, же ошол момент мындай болуп калгандыктанбы, шыгылып ошондой катнаштар болот. Анан эртеси күнү кыздар жанагындай нежелательный беременность болот, же башка мисалы проявлениялар болушу мүмкүн. Айта кеткенде, эркек балдарда мисалы ошол эле инфекциялар бессимптомно өтөт да, аялдардыкы көрүнүп калат да, бүт билинип турат. Ошондуктан эркектер көп учурларда ошол инфекциялардын переносчиктери болот. Ушул жерде вот үчөбүз, үчөөнүн бирөөсү мен эле аял киши экен. Аял кишиге, кыздарга кеңеш бергим келип атат. Себеби дегенде, эгер жыныстык катнаш, эгер кааласаңар, жашыңар 14бү, 15бү, 20бү, канча гана болбосун, өзүңөрдүн ден соолугуңарды унутпагыла. Анан кийин презерватив колдонсун. Ошондой бир условия кылып, анан ар дайым өзүңөрдүн башыңар сиздерден ашып кетпесин да, дайыма өзүмдүн ден соолугу жөнүндө кам көрөм. Өспүрүм кыздар, же болсо бойго жеткен кыздар болобу, жакшылап кулагыңарга түйүп алгыла, өзүңөрдүн ден соолугуңар үчүн презервативди колдонсоңор эч кандай уяты жок, эч кандай требовать этип тургула. Улук мырза, сиз айтып кеттиңиз, сиздин альянсыңыз үй бүлөлүк пландоо боюнча дагы алектенет деп. Ошол пландоо алдында бир гана кыздар ойлонуш керекпи, же эркектер дагы ойлонуш керекпи? Себеби биздин тажрыйбабызда мындай болуп калат да, эркектерди текшерүүдөн өтпөсө эле коркуп эле мен тазамын, мен эч нерсем жок деп эле өтпөй коюшат. Бирок чындыгында баягы эркектерде дагы көптөгөн сиз айткандай белгисиз формада өтүп жубайларын жуктуруп койгон учурлар болот. Ошону сиздин пикириңиз кандай? Туура айтып кеттиңиз, көп учурларда эркектер кандай десем второй очередь барат да бир проверкаларга. Негизинен үй бүлө пландаштыруу дегенде биз үй бүлө деген сөзгө маанисин беришибиз керек. Үй бүлө деген ким? Биздин түшүнүгүбүздө үй бүлө кандай курулат, анан ошондон чыга ошол үй бүлө пландаштыруу болуш керек. Мисалы азыр жаш жубайлар үйлөнүштү, алар үйлөнгөнгө чейин сүйлөшүп алыш керек бири бири менен. Бизде канча бала болот, канча жашта болот, карьера болобу, ким декретный отпуск алат, аялбы же эркекпи? Негизи законодательство боюнча бүгүнкү учурда эркек же жакынкы ошо тууганы дагы ала алат да декретный отпуск по уходу ребенком. Ошонун баарын сүйлөшүп алыш керек. Канча бала болот, мисалы канчалык ортосунда жыл болуш керек. Негизинен врачтар жана эл аралык стандарттар минимум 3 жыл деп атат да. Анткени аялдын организми 9 айда аябай износ болот да, минералдар, витаминдер, анын баары балага кетип турат. Анан ошол 3 жыл
аялга негизинен даярданганга керек да. Ошол калыптанып кайра өзүнө келип формасын алып, имеет в виду внутри минералы, витамины и так далее. Ошолордун баарын алгыш үчүн 3 жыл керек. Бирок көбүнчөсү аны түшүнбөй атпайбы. Аялдар өзүлөрү анан ден соолугу менен көп көйгөйлөр болот да. Сиздер байкадыңыздар беле же билбейм, көп мисалы баланы төрөгөндөр, удагыда төрөгөндөн кийин тиши мисалы түшө баштайт. Анткени кальций жетпейт организмде. Ошон үчүн тиши жана андай башка көйгөйлөр пайда болот. Чачы түшө баштайт. Туура ошо. Анан жана депрессия мисалы үчүн мен байкап жүрөм көп. Орусча айтканда опущение матки дагы болот да. Эгер кайра-кайра төрөп 3-4 төрөсө, мат баягы жатынга дагы абдан чоң мындай нагрузка келет. Ошондуктан бул нерселерге абдан маани бериш керек. Ошондуктан үй бүлө деген үй бүлөнү пландаштыруу бул эле бир гана эле эмес, мындай кандай десем, баланы төрөп салуу эмес да. Бул деген ошол үй бүлө толугу менен бала кандай чоңоет, бала кандай условияларда чоңоет, кийин анан кандай болот, ошонун баардыгын камтыйт. Анан бул жерде ошол эки жубай решенияларын принимает. Анан башка туугандар дагы ошол пландаштырууга кирип кетип, там тиги буу деген жок да. Бирок бизде кыргыздарда кандай десем, ушул бар да, мындай давление оказывается этет. Бирди төрөгөндөн ай экинчисин төрөө мисалы, же болсо мисалы жаш жубайлар үйлөнгөндөн кийин 9 айдан кийин боюнда 4-5 айдан кийин боюнда болбосо, ой, бул менен бирдеме болуп калыптыр, анан доктурга алып барыш керек. Анан доктурга алып барганда кимди биринчи ирет алып барат? Ошо аялды алып барат. Анан аялдыкы баары таза болгондон кийин анан эркекти алат. Бул деген эми биздин жана мындай патриархальный устойлор, менталитет, башыбызда сиңип калган нерселер да. Туура эмес нерселер дейм да, анткени балким ал жаш жубайлар ошо биринчиден өзүлөрү сүйлөшүп алды. Мисалы биз үйлөнөбүз, бирок биринчи 3-4 жыл бала болбойт, анткени сен окушуң керек, мен карьерамды түзүшүм керек, же экөөбүз тең карьерабызды түзүшүбүз керек деп туруп сүйлөшүп алып, бирок анан эки тараптан тең давление болот да. Ай, бала качан болот, мен внуков хочу, небере чөбөрө көргүм келет, неберемдин колунан чай ичким келет деп анан ата энелер тарабынан манипуляциялар башталат. Ошондуктан бул суроону жаш жубайлар жанагы ошо үй бүлө куруп тургандар өзүлөрү биринчи түшүнүш керек да. Эмнени каалап жатам, жөн эле эле балдарды каалайбы, же ошол балдарымдын келечеги дагы жакшы болсун дейинби, ошол өсүп жаткан условиялары да жакшы болсун дейинби, жана башка толтура көйгөйлөр да. Сонун суроо болду негизи. Жооп да сонун болду. Жооп дагы сонун жакшылап түшүндүрдү окшойт. Биздин угуучуларыбызга аябай маанилүү бир эпизод болот окшойт бул. Кийинки сурообузду берейин дегенби сизге. ВИЧ жана СПИД ооруган жарандар эгерде сексуалдык репродуктивдик ден соолугун караса, маалымат алгылары келсе, кеңеш алгылары келсе, кайсыл жерге кайрылса болот? Бул дагы абдан жакшы суроо деп эсептейм, анткени тилекке каршы бүгүнкү күндө жанагы мындай стигма, дискриминация бар, баардыгы түшүнбөйт. Ошол эле врачтардын арасында дагы бар да, мен айтпайм баардык врачтар деп, бирок кээ бир врачтардын арасында дагы бар ошол орой мамиле кылып, ВИЧ статусуна билгенден кийин же ВИЧ статусун ачып салган учурлар дагы болот же, бул конфиденциальный информация да негизи, же ошол карабайм деген учурлар дагы болот. Негизинен бул СПИД центрлерде эң негизги маалымат тарды алышат ВИЧ менен жашаган адамдар. Жана андан тышкары бул эми алардын өзүлөрүнүн да сеть клиниктери бар, поликлиникаларда алар өзүлөрү билишет да, кайсакта мисалы дружественный врач, кайсакта пока не дружественный, өзүлөрүнүн мындай картасы бар. Бирок мен айта кетет элем, биздин клиникабыз мисалы аябай кандай десем, өспүрүмдөргө гана дружественный эмес, башка группаларга да дружественный. Ошол эле ВИЧ позитив адамдар дагы бизге келип консультация алып, ошол жактан көрүнүп кетип турушат да. Анан ошол репродуктивдик ден соолугу боюнча маалыматты же услугаларды алып жатканы абдан сонун да. Алар да жөнөкөй эле адам, эмне үчүн аларга мындай отдельный больницаларды же отдельный клиникаларды эметиш керек? Просто жалпысынан эле маалымат каалаган жерде алса болот, бирок ошол жана мен айтып кеткендей орой мамиле болбош үчүн да. Демек кадимки эле үй бүлөлүк бейтапканаларга барып, мисалы үчүн боюна тутуп калса, аял киши боюна тутуп калса, ошону
карап, ошол жака барса болот. Ооба, туура любой каалаган жерге эле бара берсе болот. Тем более азыркы учурда жана законодательствода дагы бүт баары жазылган. Ущемление прав. Ущемление прав. Ошонун баардыгы ВИЧ-позитивдүү адамдардын тарабында иштейт. Ошондуктан бүгүнкү күндө коркпой эле. Бул негизи өзүбүз мындай азыр деле ошо ковид эпидемиясы деле жүрөт го эмне үчүн э? Ковид эпидемиясы жүрөт, бирок эч ким мындай башында кичине ушу стигматизация болду ковид менен ооругандар. Азыр баардыгыбыз оорудук ошол эле. Билбейм бул ВИЧ менен бир гана ушу стигма пайда болгон менин оюмча э. Бул кайрадан эле жана жыныстык катнаш менен жугуучу болгондуктан бир себеби жана өзүнүн жана башында башталып аткан учурунда жана стигматизациялоо башталгандан азыркы күнгө чейин ушундай. Бирок бул дагы башка кандай десем заболевание башка оорулар катары эле ошондой дагы мамиле адамдарга кылыш керек да. Анткени туура туура айтасыз Улук мырза. Айтып кетсеңиз, бизде абдан көп мифтер дагы болот да, ошол вич спид менен ооруганча. Ошолордун бирөөсү вич спид илдети менен ооруган жарандар жыныстык катнаш менен жашай албайт деп дагы мындай айтып келишет да, ошол тууралуу туура эмеспи? Вич спид менен ооруган адамдар деле жыныстык катнаш менен жашаса болот. Эң негизгиси бул өзүңдү коопсуздук, жанагы буга чейин айтып кетпедикпи, жыныстык катнаш э, ошол эле презервативдерди использовать этип жана ошол вичке чалдыккан адам антиретровирусный терапияны постоянно ичип туруш керек. Ошол учурларда деле мисалы биз эми баардык учурларда деп айтпайм, анткени аякта да особенностьтер болот да, бирок кейстер бар. Мисалы вич позитивдүү болсо дагы балдар отрицательный болуп төрөлөт э, имеется в виду эми здоровый мындай без вич төрөлүшү мүмкүн. Анын баары жана антиретровирусный терапияны калтырбай убагында күндөө ичип туруш керек да. Жана жыныстык катнашы свободный болушу мүмкүн, мен айтып кеткендей презервативди колдонуш керек. Өзү биринчи ирет өзүнүн ден соолугу жөнүндө ойлонуш керек, экинчи ирет өзүнүн жыныстык партнерунун да ден соолугу жөнүндө ойлонуш керек. Ооба, анан эми айтып кетип мындай туура болот да, анткени кээ бир учурларда бар да, кээ бир партнерлор ой презерватив кереги жок, ой эмне кыласың тиги бу деп баштайт да. Ооба, андай көйгөйлөр абдан көп биздин жакындарыбыз деле. Мисалы үчүн мен досторума вич спид боюнча анализ тапшырып койсоң десем, ал андай ооруганга окшобойт дейт да. Ал бет менен айтылбайт да, бул ооруйбу оорубайбы депчи. Ошондуктан бир жылда бир жолу сөзсүз текшерүүдөн өтүп туруш керек. Биздин кийинки мифти сизден сурап көрөйүн. Баары айтышат го, презерватив колдонсок деле биз вич менен жугуштуруп алсак болот деп. Себеби презервативдин учунда болгон порылар ба, жыртык шалардын размери чоң, а вирустун размери абдан кичинекей депчи. Демек презерватив колдонгон, бул эч кандай айырмасы жок деп. Бул туурабы? Жок, бул дагы негизинен миф. Бул мифти ким ойлоп тапканын билбейм, бирок ошол ойлоп тапкан киши менен жолуксам аябай жакшы болот эле деп эсептейм. Анткени көп учурларда ушуну мектептерден дагы угуп атам, мугалимдерден дагы угуп атам. Анан мугалимдердин ата энелердин да мындай бир жери кандай десем ошону кандай устрашающий инструмент катары колдонушат да. Мына силер даже жыныстык катнашка барбашыңар керек, жыныстык катнашка презерватив менен барсаңар дагы ушундай вич оорусуна чалдыгасыңар. Ооба, жана ошондой башка бир мифтер толтура да постоянно. Жана билесиздерби, банандын ичине канды куюп, анан мандарин болду, анан вич террористтер жанагы маршруткаларда ийне менен темететкен. Ошону уккам. Анан жана скамейкада болгон ийнелер, эмне гана маалымат тастыкталбаган миф маалыматтар тарады да биздин коомдочу. Анан жана балдар дагы бири бири менен жугуштат, там тиштегенде жугушу мүмкүн тиги бу деп да толтура мифтер пайда боло баштады да. Анын баардыгы жыныстык катнаш жөнүндө, ошол вич тууралуу, ошол эле жыныстык жетилүү боюнча маалыматтын аздыгынан болуп атат да. Ошол эле адамдардын ой жүгүртүүсү, ошол эле критикалык азыр эмне үчүн ошо критическое мышление, аналитическое мышление деген аябай важный этап болуп атат. Анткени бул адам деген өзү ойлонуш керек, канча бул чын чын эмеспи. Ковид менен деле ошол болбоду, ар кандай метод лечения, мисалы койдун майы, анан уйдун майы, анан иттин майы тиги бу деп толтура лечениялар жүрө баштады. Анын баары тастыкталган эмес. Жана самолеттор атайын ковидди распрыскивать этип атат, анан Билл Гейтс тиги чипировать этип атат деп анын баарын ойлоп чыгара баштады да. Негизинен билими ошол критикалык
мышлениясы жок адамдар, ошо билими аз адамдар ага ишене баштады. Ой, бул туура эле, бул чын эле депчи. А бул жакта дагы факт-чекинг деген болуш керек да. Ошол маалыматты тастыктап, карап, несколько ресурстардан использовать этиш керек. Анткени сиз жана башында айтып кеткендей, бул порлор жөнүндө эми айтып кетип атышат да көп эле учурда, презерватив жөндөчү. Адамдар анда кандай эмне менен коопсузданыш керек да, ошону эмне менен колдонуш керек? Анда вообще жыныстык катнаштан, секстен отказ кылыш керек, же болсо эми эмне кылабыз деп дальше продолжать этишибиз керек да. Ошондуктан бул мифтер аябай көп распространенный. Анан сиздерге да рахмат, ушу өзүңүздөрдүн выпусктарыңыздарда ушундай мифтер тууралуу да талкуу жаратып, мен ишенем бул бирөөнө хотя бы пайдалуу болот болуш керек деп. Сизге да рахмат, сиз жана аз маалымат боюнча айтып кеттиңиз. Ооба, биз ушул эфирге келгенге чейин дагы сиздин темаңыз боюнча интернет булактарынан карасам абдан аз экен, анан сапаты бир аз начар экен да. Ошондуктан менимче биз мындай темаларды тез тез бат баттан чыгарып, балким макалаларда атайын жазып ушинтип көтөрүп турбасак, элибиз мындан ары дагы жанагы жыныстык билими боюнча абдан начарлап кетиши мүмкүн. Ооба достор, бүгүн абдан кызыктуу маек болду. Ушу маегибиздин аягында мен сизден сурап коеюн дедим эле, бул өспүрүмдөр үчүн сексуалдык репродуктивдик ден соолук боюнча альянс дедиңиз, э кайсыл жерде жайгашкансыз? Эгер Бишкек шаары болсо, мисалы үчүн адресин айтып койсоңуздар, биздин угуучуларыбызга балким керектир. Чоң рахмат. Биздин репродуктивдик ден соолук боюнча альянсы, мен башында айтып кеткендей, өзүнүн 5 филиалдары бар 5 областта. Эң негизгиси биздин инстаграм же фейсбук баракчаларына жазылсаңыздар болот, rhak.kg, же болсо общественное объединение альянс по репродуктивному здоровью. Ушуну жазса эле инстаграмдан чыгабыз, анан ошол инстаграм аркылуу бизге жазса, биз анан толук маалымат беребиз, кайда келиш керек жана башка. Эгерде клиника жөнүндө айта кетсем, ARZ клиник деген да инстаграм баракчабыз бар. Биз негизинен Киевская 55 адресибиз, бул жана министерство экономиканын дворундабыз, жайгашканбыз да, өзүбүздүн уюмубуз. Ошондуктан дайыма келип сизде сурооңоруздар жаралса, жөн эле ушу маек кылгыңар келсе, же биздин врач гинекологдорго кайрылабыз десеңер, ошо келип турсаңыздар болот. Анан дагы мен акыркы суроом, алдыга кое турган пландарыңыз 2021-2022 кандай пландарыңыз бар, мындай элибизге дагы айтып кетсеңиз? Негизинен быйыл биздин уюмубуздун 20 жылдыгы. Биз бул өлкөдө, Кыргызстанда башталганбыз, Кара Кол шаарынан башталган, Ысык Көл областынан. Анан быйыл 20 жылдыгыбызды өткөрөбүз. Ошо буюрса бизде көп пресс завтраки жана андай пресс конференцияларды даярдап жатабыз. Ошолордун баарын мындай 20 жылдын ичинде канча жаш өспүрүмдөрдү мындай үйрөттүк, биздин жана андай сессия тренингдерибизден өттү, ошонун баарын санап мындай пресс конференция беребиз деп атабыз. Өзүбүздүн сайтыбызды создап айтып кеткенибизде, просветительский сайт, ошол жака деген мен мурдагы жылдын изилдөөнүн результатынын катары кыргызча маалымат абдан аз экен да. Биз ошо айылдарга дагы бардык, кыргызча окуган балдардан да сурамжылоо жүргүздүк. Ошолор айтып атат, кыргызча маалымат аз, орусча толтура. Англисче да, эгерде англисче өспүрүм билсе, анын баарын алып алса болот. Орусча Россия мисалы жана башка СНГ өлкөлөрү орусчада сонун материалдар даярдайт, бирок кыргызча аз болот. Ошондуктан биз быйыл ошо 21-жылы өзүбүздүн сайтыбызды кыргызча контент менен наполнять этип, ошол жака волонтерлорду, ошол эле медициналык кызматкерлердин арасынан, ошол эле психологдун арасынан волонтерлорду, ошо биздин өспүрүмдөрүбүзгө статьяларды даярдаганга жумуш ошол жерде болот да. Медициналык студенттерди деле чакырсак болот, э? Ооба, медициналык студенттер келип ошо бизге жардам берип, анткени бул сайт баардыгына доступный болот. Жаштарга дагы өзүнүн бөлүмү болот, ата энелерге дагы, анткени көп ата энелер билбейт да кантип сүйлөшүш керек. Мисалы ошол эле АИС тууралуу, кызым менен АИС тууралуу кантип сүйлөшүшүм керекти билбейт. Ошондуктан биз жанагындай видеолорду создап айтып этебиз, ошондой статьяларда мындай инструкция катары азыз жасайлык деген оюбуз бар да. Ошондуктан ушул 21-жылды биздин өзүбүздүн сайтты раскачкага жана ичин контент менен толуктаганга жумшайбыз. Ойлогон ой максаттарыңыздар орундалсын, биздин элибизге дагы абдан керектүү бир жумуштарды кылып жатыпсыздар. Чоң рахмат, сиздин келип өзүңүздүн билимиңиз менен бөлүшүп кеткенге чоң рахмат айтабыз. Биздин
сезонубуз аяктады. Дагы көрүшкөнчө, угушканча саламатта калыңыздар. Саламатта калыңыздар. Саламатта калыңыздар. Бул подкаст Бириккен Улуттар Уюмунун ВИЧ жана СПИД боюнча биргелешкен программасы менен биргеликте UNAIDS уюму менен жазылды.